Достор, кандайсыздар? Барыңыздарга кутман таң, кутман күн жана маңдайымда Мирел. Кандайсыңар? Кутман кеч деп кетейин. Мүмкүн кээ кечинде угуп атасыздар. Балким ооба. Андерсе биз 10 мүнөттүк подкастыбызды баштайлы. Ушул 10 мүнөттүк подкастта биз болсо ошол кино тасманын таасири айтылгандай эле бир жакшы жерлерин айтып кеттик, жаман жерин да кошуп кеттик. Ошону улантып кетели. Ооба. Кино тасмалардын кандай минустары бар, кандай коркунучтары бар, эмнеси менен коркунучтуу же коркунучтуу эмес, мына ушул жөнүндө өзүңүздүн оюңузду жазыңыз, биз күтөбүз. Анан болсо Мирелге сурагым келип атат да, кандай тасмаларды көрүүдөн качасың? Мен болсо негизи киноман деп эсептелип койсом болот да. Анткени мен көп нерсе көрчүмүн. Эртең менен саат 7-де кел деш керек экен да, сен кечинде кино көрбөй жатасың. Мен болсо ошол кино тасманы көрүү ар бирисинин мындай өзгөчө, мага ар бир жанрда өзү кызыгы бар болчу. Мурун болсо ужасты көргөнгө эч кандай коркунучтар болболчу. Көрчүмүн. Мага көп деле таасир бербечи, бирок мен ойлочумун. Таасир бербейт. Мен эмне бул чындыкта бул жок, бул жөн эле оюн, бирөөнүн ою деп турупчу. Анан ошол кино тасманын ортосунда арасына мындай реалдууга кошушуп кетип эмес беле, мунун жашоосунда болгон деп туруп анан бир ой чыгарып тартып койгондо мен ойлоп калам, деп туруп менин иски подсознанияма кирип калыптыр да. Анан кийин ошентип келатып, жанагы подросток кезимде ушунун баарын көрүп, анан чоңоюп баратып, ошондо түшүнө баштадым да, менин жашоомдо бул мындай болушу мүмкүн, эгерде болсо деп мындай ойлор кете баштады да. Эгер ушундай болсо деп туруп. Кандай гана болбосун, мага мен көп деле эмесмин, бирок мага ушундай өзүнүн бир таасирин бериптир да. Ошон үчүн мен болсо азыр аракет кылам ужас кинону көрбөгөнгө. Ужас, анан ар кандай мага документалдуу эмелер жагат. Тасмалар, анткени документалдууну көрсөң, ал жакта мындай албетте ар бирөөнүн өзүнүн ою мүмкүн пропагандасы болушу мүмкүн, бирок болсо документалдууда көбүнчө ошол эмени ачып берет. Эмне болгон, бүт доказательство, факттарды коюп берет. Сен өзүң уже чечесиң. Бул туурабы, туура эмеспи, же каалаймбы, каалабаймбы, макулму, макул эмесми деп өзүң чечесиң деп туруп ушул документаларды. Албетте комедиясын да көрөм, албетте мындай кызык, кандай терең изилдегенге ойлонгон кереги жок болсо, жөн эле комедияны көрүп коем, күлүп, жайнап, убактымды кандай десем, манайымды көтөрүп, өткөрүп алайын, жакшы өткөрүп алайын депчи. Анан албетте ушул ар кандай триллер болобу, жана детектив болобу, анан фантастикаларды дагы кээде карап көрүп коем да. Мен аябай таң кала берем да. Негизи мен төрөлгөндөн эле мульт тасмаларды көп жакшы көрө бербейм. Том и Джеррини бир аз көрчүмүн кичинекей кезимде. Анан андасында баягы Ну погоди беле? Ну погоди деп чыгып калганда андасында көрчүмүн, бирок мындай аябай монтип эзилип мульт тасма көрүп экран маңдайында отуруп аптырмын да, таң кала берем. Азыр болсо убакыт жоктугуна байланыштуу көрбөй калам. Жогоруда биз айтып атпадым белем, коркунучтуу кадр же депчи, бул сен айткан Америка дебедимби, коркунучтуу тасмаларда, ужас тасмаларда 25-кадр коюлуп келет. Бул баягы адамдар муну атайын адамдын аң сезимине таасир бериш үчүн ойлоп чыгарган кадр. Чындыгында бул көп учурда негизи уруксат берилбейт бул кадрды колдонгонго, бирок колдонуп жиберишет да. Эмне менен 25-кадр эмнеде болушу мүмкүн? Бул баягы сублиминальная реклама, же болбосо сублиминал деп аталат экен. Кандайдыр бир вставка коюп кетет, тасманы көрүп атасың, бир вставка, сен аны көзүң байкабайт экен, элестет, ошону илип көрүп жетишпейт, бирок аң сезим илип калат. Мүмкүн ал жашыруун рекламада болушу мүмкүн, же кошумча кадрларда болушу мүмкүн. Ошондуктан эмнеге жанагындай коркунучтуу тасмаларды көрбөгүлө дейт, адам эмнеге психикалык жактан оорулар пайда болот көп тасма көргөндөрдөн? Бул ошондон улам. Же болбосо адамдын ичине баягы кыргыздар жин кирип кетти деп коет го, бул дагы реалдуу нерсе экен. Ошондуктан эмне тасма көрүп атсаң, муну аябай абайлап, кылдаттык менен карап, анан көргөн жакшы экен. Негизи ошол кино тасмасын көргөн адамдар көп көргөн адам. Албетте постоянно отуруп көп көргөн адамдар деле башка информацияны кабыл алууга кыйын болуп калат экен да. Адамга түшүнүүгө кыйын болуп калат экен. Эмнеге десе, ал болсо көп нерсенин ушундай мээде иштетсе дагы кээ бир жердин мээни дагы токтотуп коет экен. Ал ушул информацияны кабыл алууга, ошол эле окууга, балдарды эгер көп тасма көрсө,
окууга кыйын болуп калат экен. Анткени алар болсо ушул информацияны сөз менен эмес, информацияны визуалдык мындай китеп окуу менен эмес, түшүнүүгө эмес, а мындай болсо визуалдуу. Ага мындай аны кызыктырыш керек, же даяр ачып берет го. Мына коюп берди документальный фильм мисалы, койду, сен түшүндүң. Всё болду. А сен өзүң изилдеп, эмнеге болду, кандай болду, тиги деп изилдегенге ушул тоскоолдук кылат экен. Ошондон тышкары, эгер сен ушул информацияны кабыл алганга мындай кыйын болсо, бул интеллектуалдуу эмең түшө баштайт экен да. Интеллектиң деңгээлиң түшө баштайт экен. Анан сен окууга дагы кандай шыгың азайып калат экен да. Негизи ошол китеп окуудан мисалы воображениең иштей баштайт, мээң иштейт экен. Сен информацияны кабыл ала баштайсың, ушул окууга дагы бул жардам берет. Бирок кино тасмасы ал мындай азыркы убакытта биз интернетибиз бар, ал өз убагында жок болчу, кантип жазыш керек дегенде. Мисалы азыр любой нерсени жазсаң, жада калса бир кичинекей бир шурупту буралгандан баштап тиги баланы кантип тарбиялаш керек экенге чейин да, ошол медицинага чейин да, жазып койсоң сен баары сага ачык түшүнүү. Муну куйгула, тигини кылгыла, тигинтикиле болду. Сага көп деле эчтеке кереги жок. А сен жанагы бул кандай иштейт, эмнеге ушундай болот, тереңине кирип изилдейин десең, аны китеп окушуң керек, же болсо мындай жакшы бир статьяларды иштешиң керек. Бирок кино тасмада ушундай ачык, оңой кылып берип коет да. Баягы сабакта ушул үй бүлөнү буза турган адаттар деп айтып да, мисалы кээ бир айымдарда айтат да, эмне жөн эле сериал эле көрүп атпаймынбы, романтикалык тасмаларды эле жакшы көрөм деп айымдарга жакын го. Бирок дал ушул романтикалык тасмалар, анан сериалдарды көп көргөн адат үй бүлөнү бузуучу адаттардын бири экен. Элестет, мен аябай таң калдым. Бул психологияда далилденген материал, далилденген. Анан өткөнкү сабакта ушул адаттар жөнүндө сөз кылып атып, анан эжеyi сурап атпай, ушуну билдиңер беле дегенде, ой кантип эле дедик да, көбүбүзчү. Анан көрсө, анткени ал адам, аял күйөөсүнөн ошол тасмадагы мамилени күтө баштайт, күтүүлөр көбөйө баштайт. Анан күтүүлөрдү баарыбыз билебиз, терс күтүүлөр бар, оң күтүүлөр бар. Анан күтүүлөрдөн улам, сен мага моундай кылбайсың, сен моуну кылбайсың дейт. Күйөөсү байкуш жумуштан чарчап келет, ал эптеп тескерисинче тамагымды аялым жасап берсе экен, үйүм жыйналып батыраак жатсам экен деп келет да. Келгенде эле аялы кабагын бүркөп, сен мага шоколад көтөрө келбейсиң, 101 розаны такыр бере элексиң депчи, ушундай болот. Күтүүлөр, нездоровые ожидания пайда болот экен дагы, үй бүлөнү бузуучу адаттардын бири экен, элестет. Чынында бул баары таасир этет да, анткени болсо тиги өлкөдүн мисалы башка культура же башка өлкөнүн адаттары болгон нерсени кино тасмага чыгарат. Ошону көрүп алып, анан ойлонот, эмнеге бизде андай эмес. Керек болсо Инстаграмда байкасаң, Мирел, канчалар суицидке барып атат. Инстаграмда менин жашоом мындай эмес, мен жашоомду көргөзгөндөн уялам, монун жашоосу жыргал депчи. На самом деле бул Инстаграмга чыккан рилспи, сториспи, публикация эмне болбосун, бул адамды мындай көз ирмем эле да, аны атайын даярданып алып тартат. Мен өткөндө айланайын 2 жума рилс тартам деп эсиме алып кала жазады да. Эң жакшы кийимдеримди алып чыгып, эң жакшы жакка барыпчы, эң жакшысын көргөзүп айтор. Анан мени көргөн адам деле айтат да, Акунун жашоосу моундай жыргал депчи. Анан чындыгында жок, биз деле силердей, мисалы, башка адамдардай нан табалы, оокат кылалы деп иштеп чарчап келесиң. Тасмада ошол, тасмада кадрлар гана алынат, адамды иле турган, адамды тарта турган. А чыныгы жашоо бул мисалы бир сюжеттен экинчи сюжетке чейинки учур алынбайт да, бул бытовуха алынбайт да, острый эле учурлар алынып калат. Кантип иштегени, мисалы, буга чейин канча кыйналганы, убакыт короткону, дос мындай ошонун баарын кылып, аракет кылып эме кылган жери көрүнбөйт да. Бул жакта жакшы жашоонун рахаты эле көрүнөт. Индийский тасмада бийлөө эле жүргөн. Тойго чейинки даярдык канча. Чынында ошондой. Достор, биз сиздер менен коштошуу учурга келдик. +1 301 760 60 70 WhatsApp номуруна сурооңуздарды, сунушуңуздарды жазыңыздар. Анда эмесе кийинки подкастта жолугабыз. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Жана Алкитап Чекит медиа сайтында дагы сиздерди күтөбүз. Ылдый жакка комментарий калтырыңыз. Сиздин оюңузча тасмалардын кандай зыяндуу жактары бар? Эмнеси менен коркунучтуу, эмнеси менен зыян? Келинчегиңиз же сиз өзүңүз тасманы көп көрөсүзбү, же жолдошуңуз көп көрөбү, жазып коюңуздар. Күтөбүз анда. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.